Машалла, туугандар, Баткенден мына ушундай 200 башка жакын индюшкалар сатууга коюлуп жатат, туугандар. Индюшканын чөжөлөрүн көрүңүздөр. Бул жерде ошол 200гө жакын чөжөлөрү 3 айдан 3,5 айга чейин аралык болуп калыптыр. Жаштары, айлыгы 3,5 айга чейин дейт, туугандар. Анан арасында төрт бешта мастек энеси бар экен. Чоң эки короз, үч короз, эки же үч короз бар экен. Баардыгы жалпы сатылат, туугандар, даяр экен. Алып эле кийинки жылга деле ошол короз менен мастектерден чөжөлөрдү алсаңыздар болот экен. Мына ушундай чөжөлөр, көрүңүздөр. Азыр алып, жаңы жылга чейин багып койсоңуздар, булар дагы жакшы киреше алып келет дейт. Мына ушундай жакшы бизнес кылам дегендер экрандагы номерге байланыша бересиздер. Жери кенен агаларыбыз, эжелерибиз алып багып, жаңы жылга жакшы кирешеге чыксаңыздар болот. Бул жерде 200 башка жакын экен, 190дон, 190, 200гө жакын дейт. Андыктан баардыгын бир сатылат экен. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп, дүң баада алып койсоңуздар болот, туугандар. Бул индюшкаларга коюлуп жаткан баа 2300 сомдон, соодалашуу жолу болот дейт. Келип, жеринен көрүп, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Мына ушундай жакшы индюшка издеп аткандар экрандагы WhatsApp жана связь номерине байланыша бериңиздер. Дареги Кара Суу районунда болот, эме, Баткен областында болот, Баткенде экен. Келип, жеринен көрөсүздөр, туугандар. Каналга каттала этиңиздер. Мына ушундай жакшы чөжө издеп аткандар, көрүңүздөр, каналга каттала этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.